Жан дүйнөсүндө эмне бар экенин билгиси келсе, чыгарат. Кандай запростор бар негизи? Бул психологиялык оюн, а эзотерикалык оюн кандай болот? Из себя энергетически мы как бы всю суть вот здесь вот и покажем. Буга ишенбей келет. Ишенбей келет. Это что за фигня? Бир жерде туруп калат да. Өзүн мындай встряска кылыш керек, өзүн жакшы билиш керек. Биздин бир сапаттарыбыз болот, бирок биз кабыл албаган. Жок, мен андай эмесмин дей беребиз. Ошол да. А у меня вот это выходило. А вот как раз бүт карталарды мен силерден сурап атканда, мен айтчумун: силердин запросу бул кайым кандай, бул силерге жардам береби? Низкий вибрацияда кайсы эмоциялар бар? Бул играда өзүңдү көрөсүң, күзгүдөн көргөндөй. Да, вы, не зная человека, в аудиторию или куда-то в комнату входит человек, и вы уже заведомо знаете, он мне нравится или нет. А бул таштарды дагы тандайбыз го. Анан таш тандаганда дагы сиз айттыңыз эле, бул дагы мааниге ээ деп. Көз ачыктардын таросу бар го, и ошого мындай кандайдыр бир деңгээлде окшошуп кетет экен да. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, бүгүн дагы сиздерге абдан кызыктуу маалыматтарды берем деген ойдомун. Бул оюнду мен жакында эле оюн тууралуу билип жана жакында эле ойноп, ушунчалык кызыгуум артып, анан муну да, бул оюн менен баягы көрүүчүлөрүмө дагы бөлүшүшүм керек деген ойдо бүгүн атайын врач психолог Мээрим Рахманованан чакыргам. Саламатсызбы, Мээрим айым? Саламатсызбы. Бул трансформационная игра деп аталат, орусчасы трансформация оюну. Демек, бул трансформация оюну мен өзүм ойноп көрдүм. Бул подсознаниядеги, аң сезимдеги баардык ойлорду сыртка чыгарат экен, түшүнүгүм боюнча. Или кандай, бул эмне болгон оюн? Бизде негизи мындай да, запрос менен келишет да, и вот хотят проработать запрос. Анан биз, психологи, всегда говорят, что все ответы ички дүйнөдө негизи да, все у нас, это как правило Парето есть, 80 на 20. И на самом деле все ответы внутри, и для того, чтобы это вытащить, можно прийти и сыграть, проработать какой-то определенный ответ, запрос, все, что вас мучает. Мындай ар бир адам эле дайыма эле суроолоруна жооп таба албайт, бирок ушул оюн менен кайсы темада өзүн алып чыккысы келсе же болбосо жан дүйнөсүндө эмне бар экенин билгиси келсе, чыгарат. Кандай запростор бар негизи? Любой. Мисалы, ну вот жаш кыздар там сүйүү жөнүндө сурашат да, замуж хотят. Качан күйөөгө тием деп или кандай күйөөгө? Кандай күйөөгө тием же кандай жигит издеш керек, же мен өзүм кандай болушум керек деп ушундай сурашат. Игры вообще делятся на три категории, да? Ну, условно так. Это получается бизнес-игры, эзотерические игры и психологические. Бул деген психологический. Бул психологиялык оюн, а эзотерикалык оюн кандай болот? Мисалы, лила деген. Тиякта чакра жөнүндө. Ошондой бар да. Кайсы чакраң жакшы иштейт дегенби? Да, кайсы жакшы иштейт, кайсы мындай, где у вас ступор и так далее, и так далее. Блокторуң кайсы жакта? Кайсы жакты проработка кылышың керек? Да. Анан как раз вот оюнда мындай көрүнүп турат да баарычы. Мисалы, бул жерде, так как это психологическая игра, да, биякта сразу подсознаниядан эгерде мындай карталарды тартса, бияка келсе, бул поляда бар да ушундай. Анан биз көрсөтөбүз. Вытягивает человек, да, и показывает, и ассоциацию мы спрашиваем. Да? Почему все ответы у нас в подсознании? Для того, чтобы понять на самом деле, в чем проблема этого человека, он сам вам все расскажет. Там даже вопросы не надо задавать. То есть получается, когда он ходит по полю, проходит там или останавливается, застревает, вот здесь уже видно, да, и также по картам видно, то есть какие ассоциации он рассказывает о себе, все, что он видит, здесь уже, например, ведущему понятно. И вот он помогает человеку проработать. направляет его, и уже дальше, чтобы энергетически, на самом деле, если, да, это так объяснять, человек на уровне энергетики должен, на уровне тела проработать, и уже по полю у него пойдет дальше. А бывает так, что человек не принимает это. Буга ишенбей келет. Ишенбей келет. Это что за фигня? Бир жерде туруп калат да, же мындай бар да, бир жерде туруп калып, кайта артка кетип калат, ушундай да бар. Биз алдыга жылып, тим эле жанталашып, куушуп кетпедик беле, андай болбой? Анан ошондо деген да, кыздар неме деп айтпадыбы, биз шашып атабыз. Анан ошондо мен бир немени алып койгом да, мен айткам: негизи эгерде могу жерге келсеңиздер, биз силер деген артка кетесиңер, а силер баарыңар шашып атып кетип атпадыңарбы беле, мен шашып атам. Анан поэтому чуть игра так прошла очень быстро на самом деле. Так мындай оңой менен алдыга жылбайт турбайбы бул Оңой менен, ооба, алдыга жылбайт, потому что ошол жерден мындай по человеку сразу видно. Как только вы вытягиваете вот, допустим, минус, я уже понимаю, что вы что-то не принимаете. Мисалы, если говорить про эту игру, здесь же мы что? Мы узнаем о себе, о тех качествах, которые вот либо мы знаем, либо мы не знаем, либо мы не принимаем, да. Биздин бир сапаттарыбыз болот, бирок биз кабыл албаган, жок, мен андай эмесмин дей беребиз. Ошо да. Мисалы, эгерде если индивидуальный играга келсеңиздер, могу жерде жакшы көрүнөт. Бул деген окно Джохари дейт. Это разработали два известных психолога. Окно Джохариде мындай бар да, вот как здесь и написано, да, открытое: то, что я знаю о себе и охотно рассказываю другим. Или, например, есть скрытое: то, что я знаю, но не рассказываю, да? Слепое пятно, да, то, чего я не знаю, но знают другие. То есть мага көрүнбөйт, бирок башкаларга көрүнөт. Ооба. И вот, например, неизвестно: это мен, мисалы, өзүм жөнүндө эчтеке билбейм, а калгандары дагы билбейт да. А сама наша жизнь подталкивает к чему, да? Чтобы слепых зон было как можно меньше, для того чтобы биз өзүбүз жөнүндө аябай жакшы билишибиз керек. Бул бизге аябай пайдалуу, потому что так мы проявляем гибкость во многих вещах, да, это нам легче так жить, это помогает нам. Вот поэтому ар бир оюн мындай ар кандай да. Бул оюнда, например, силер келгенде, силер өзүңөрдүн жөнүндө көп нерселерди билесиңер да. Вот что то вы уже знаете, а что то совсем для вас будет новое. Анан биякта неме жок да, бул деген жаман архетип, бул деген жакшы архетип да, андай деген жок. Биякта бүт эле жакшы, жаман качестволору бар да архетипте. Но бирок биз силерге жардам беребиз. Эгерде, например, вот как я показывала, да, вытащить, вот мы же, помните, в начале, да, Назира, вы вытягиваете архетип, потом я помогаю вам. Вот если на примере вот любой показать, да, мен айтам, да, вот, например. А, у меня вот это выходило. А, вот, как раз. Это исследовательница. Да? Здесь нет понятия, что бул жаман архетип, анан мага жаккан жок, тигиндей, мындай. Исследовательница, мындай карталарды алып чыгат экенсиңер дагы, бул жакта сенин мындай ким экениңди аныктап берет экен да. Меники ушул чыккан, ана исследовательница болуп. Бул демек, мен бир нерсени мындай үйрөнгөндү, казганды жакшы көрөм. Анан дайыма эле а эмнеге андай болот, а эмнеге бул мындай болот? Анан интервьюга кишилерди чакырып эле изи бергеним мына ошондон болуш керек деп ойлойм да. Жашоону изилдегенди жакшы көрөм. Сонун, анан? Вот и получается, а бывает, некоторые вытягивают да, анан айтышат: жок, мен андай эмесмин дейт. Анан ошондо мен сразу түшүнөм да, бул бир нерсени өзүнүн жөнүндө эчтеке билбейт экен, же бул жерде, же бул жерде жүрөт. А негизи мындай жаман архетиптер жок. То есть адамдар көп эле бүт баары концентрациясы, оюн баары башка адамдарда болгону үчүн өзү жөнүндө такыр ойлонбогон адамдар бар экен да, өзүн тааныбаган. Өзүн тааныбаган, өзүн билбеген же вообще таптакыр унутуп калган да. Мисалы, биз кичинекей кезибизде башкача болчубуз, туурабы? Более открытые, более веселые. Анан общество, родные, родственники, сообщество бизге неметет да, ну, как сказать, мындай болбойт, тигиндей болбо деп атып эле. Ооба, токто, ал болбойт, бул болбойт, бул уят же ушинтип эле турушат го. Анан мы сами себя в рамки втягиваем, а потом удивляемся, почему же нам так тяжело жить. Анан ошон үчүн ар бир ойнодо, ну, например, игроктор келгенде да. Алар өзүн жакшы билишсе, орусча айткандай, мы хотим изменения внешние дейт. Но для того, чтобы получить внешние изменения, нужно сначала измениться внутри. Да? Правильно же? Получается, если по-русски, изменения, из меня все эти изменения происходят. Эгерде биз өзүбүздүн ичиндебиз башкача болсок, биз өзүбүздү жакшы билсек, анан ошондо биз гибкий болобуз. На ситуацию мы смотрим не однобоко, а со всех сторон начинаем рассматривать, потому что архетиптерибиз башкача болот да. Биз муну да билебиз, тигини да, мен дагы тигиндей. Потому что, например, бизде үйдө башкача ролдор, жумушта башкача ролдор болот го. А кээ биркилер мындай унутуп калышат да, үйгө келгенде начальника включают, есть же такие, да? Или, например, жумушка барганда, наоборот, мамочку включает. Чувствуете, такие вот бывают такие моменты, когда человек забывает отключать определенную роль и приходит и на работе продолжает проявлять это. Замечаете, есть на работе там мамочки, которые всегда ухаживают, или помогают, или советуют, да, или в качестве родителя, да. И точно так же, например, начальник, человек, да, который либо папа, либо мама, үйгө келгенде кайта начальник эшикке боло берет да, унутуп калып эле, мен биякта папа болушум керек. Начальнигин өчүрбөй калат да. Керек, ооба. Анан ошон үчүн негизи мындай оюндарга келиш керек, өзүн мындай встряска кылыш керек, өзүн жакшы билиш керек да. Вот. Ооба, биз дагы ушул оюндарды ойноп атып, мындай көбүнчө бул оюн, мен байкаганыма караганда, көбүрөөк өзүңө үңүлгөндү үйрөтөт экен да. Мисалы үчүн, аябай бир нерсе чыкса, ушул нерсе сенде бар, ушуну мындай көңүл бөл же болбосо сен өзүң мындай ушул бир, билбейм, бир, мисалы үчүн, бабочка чыкты дейли. Бул бабочка сага кандай, мындай көпөлөк сага кандай тиешеси бар, кайсы жагыңда көпөлөксүң деген сыяктуу болгон суроолордун баары сен жөнүндө болот экен дагы. Анан жан дүйнөңдү, аң сезимиңди эмнеге бул мага тиешелүү, эмне үчүн мен ушундаймынбы деп ойлонуп, казып, эмнеге ушул жагыңды кара деди, демек, ошол жагымда карабай аксап аткан турбаймынбы деген ойлордо и аябай казып, өзүңдү дагы көбүрөөк билип, дагы бир мындай таң калтырган учурлар болот экен да. Да, и согласно запросу ведущий, да, он должен, по идее, человек, чтобы когда вот клиент келгенде, обязательно цель ведущего, чтобы он максимально проработал свой запрос. Ошон үчүн бүт карталарды мен силерден сурап атканда, мен айтчумун: силердин запросу бул кандай, бул силерге жардам береби, кандай деп ойлойсуңуздар деп сурайм го. Вот, мисалы, любой карта же бул айтса, анан ошол жерден ушундай качество собирательства барбы сизде деп сурайм. Анан бул силерге жардам береби, ошо запрос кылганы же жокпу деп. Анан ошондо мындай болуп калат да, кыздар же балдар. Ну вот, например, вот это, конечно, она более женская игра, есть универсальный, эркек балдарга, анан кыздарга деле да болот. Экинчи оюну мындай, вот вторая игра, которая прибыла, она универсальная, она финансовая, это бизнес игра для того, чтобы прокачать свое финансовое мышление. Там, конечно, могут играть и мужчины, и женщины. И вот каждое, все, что не вытягивается, все не просто так. Помните, когда вы спросили у меня, как вы думаете, там, этой деятельностью или этой деятельностью, куда больше внимания? Ошондо мен я вообще уверена в том, что бул дүйнөдө азыр, особенно азыр убакта, баарыбыз деген бир жерге, бир эле мындай неме менен кетпей, нужно широко брать. Бир эле багытты каза бербей, башка жактарды да карап. Бүт эле мындай параллельно изучать, смотреть, где вам интересно двигаться, да, продолжать, не останавливаться. Я вот по поводу своей мамы хочу сказать, что моей маме под 70, да, и у меня мама очень такая продвинутая, да, и потому что, как бы, мен айтам да: «Мам, пожалуйста, будьте в ногу со временем, потому что все изменения, которые сейчас происходят, чтобы они вам не мешали, а помогали, чтобы она с нами, как мы говорим, да, чтобы Заман менен чогуу. Заманы менен чогуу, понятие чогуу, баарын түшүнүп, баарын билип, чогуу, биз менен чогуу, как это, в одном направлении, да. Бир багытта э. Да, и поэтому очень важно не останавливаться, да, не так, что вот, ну, как бы. Вот если на примере врачебной деятельности, да, это очень хорошо, когда, да, человек полностью посвящает себя врачебной деятельности, но когда у него есть еще плюс параллельно какое-то хобби, где вот отдушина бывает, да, то вот, конечно же, это помогает ему, это никак не мешает. Кто-то занимается спортом, кто-то, у кого-то свое любимое хобби есть, чем-то заниматься, да? Вот. Это вот своего рода, не останавливайтесь обязательно, это только вам будет помогать. Мен сураган болчумун бир, балким, бир журналистиканы эле багытта алып кетиш керекпи же актердук чеберчиликке өтүш керекпи же блогерлик кылыш керекпи деп. Анткени менин баардык чыгармачылык жактарым баары мындай параллельно кетет, баардык тармакты бир алып кеткенге аракет кылам. Анан бул нерсе балким жакшы эместир, бак бир жерден көгөрөт деп, анан кыргыздар жалаң эле бир багытты казса, анан өтөсүнө жетет деп айтышат дегенде, анан ошондо ушундай жооп келген: ар бир адам ар тараптуу болгону жаман эмес, жакшы, туура, бул жакшы деп. Да, аябай жакшы, потому что азыр время так очень быстро летит, многие вещи, ты думаешь, что ты не успеваешь, да, анан кээ биркилер артта калып калышат. Анан айтышат: «Мен же телефонду билбейм, кандай бул, силер эле кечке карайсыңар, бул кандай?» — деп. Эгерде как только начинается, нужно сразу подхватывать, да, сразу подхватывать, и тогда тебе легче двигаться со всеми вперед. И тогда нет понятия, что я чего-то не понимаю деген сөз, да. Когда баарын түшүнүп, баарын көрүп, а, ооба, мен муну түшүнөм, мен муну билем деген жакшы да, туурабы? Я и здесь понимаю, и тут, и тренды все эти, и так далее, да. Анан дагы бул оюнду баштап атканда биринчи запрос кыласың да. Мисалы үчүн, көкүрөгүңдө өйгөн бир сен үчүн абдан маанилүү суроону алып чыгасың. Бирок ал суроо дайыма эле маанилүү эмес экендигин мына ушул кубик көрсөтөт экен да. Кубик, менин оюмча, бирде же экиге чыгып калса, Да. Бул запросуң же калп айтып атасың, же болбосо бул сага керек эмес, ушундай чыгып атты беле? Чаще бывает так, да, что общество нам навевает определенные свои какие-то ценности, но мы не должны забывать на самом деле о своих ценностях, правильно же? И вот кечке реклама телевизорду көрсөтөт: муну ал, муну ал, муну ал. Анан сен ойлоп каласың, как это вообще. По статистике, реклама работает на восьмой раз человек. Поэтому одну и ту же рекламу крутят постоянно. Да? Это же как бы не просто так исследовали. Да? И, соответственно, уже на 10-й раз ты уже уверен, что тебе нужно купить такой-то марки машину или телефон. Да? Получается так. И когда вы приходите, на самом деле, вот, да, я вам говорю, подержите, покрутите, а потом давайте проговорите про себя запрос, кидайте, и там у вас вот, например, выходит определенная цифра, я говорю: «Вы уверены, что это ваш запрос? Давайте вы либо меняете, либо уточняете». Сначала мы говорим: «Уточните его». Если вы уточняете, если уже запрос на кубике выпадает свыше четырех, да, то, соответственно, мы говорим: «Еще уточните», он уточняет, и там уже прям бывает шестерка выпадает. Видели, у Айнуры, да, в прошлый раз выкинула, сразу шесть у нее выпало. Вот, то есть это говорит о том, что она четко понимает, что ей нужно. Есть люди, которые не понимают. Они приходят с навязанными идеями и целями, которые им по сути не нужны. Вот. А здесь мы увидим. Потому что энергетически, да, если взять, то из себя энергетически мы как бы всю суть вот здесь вот и покажем. Я вам расскажу одно исследование. Есть такое исследование, где вот камертоны ставят и проверяют, стучат, вот, допустим, камертон на частоте 423, да, а здесь стоит 516 камертон. И вот они стучат по нему, да, а 516 не откликается. Это о чем говорит? Это говорит о том, что мы излучаем, то и получаем. На низкой частоте невозможно получить высокие вибрации, находясь на низких частотах. И это научно доказано. То есть вот этот камертон, он научно показан. А если вы поставите 516, 516, этот зазвучал, этот, не трогая его, он моментально начинает звучать. Вы не видели этот эксперимент, ученые доказали. И это говорит о том, что когда мы находимся на низких вибрациях, ну, самое страшное, это вот когда вот мы чего-то боимся, да, а потом удивляемся, что это происходит в жизни. Да? А низкая вибрацияда кайсы эмоциялар бар? Страх, депрессия, претензии, недовольство. Самые такие вот отрицательные эмоции, которые Бирөөгө таарынсак, бир нерседен корксок. Бирөөлөрдү жектесек, жек көрсөк. Анан кечке ошону ойлоно берсек, коркуп, эмнеге ушундай, анан эмнеге мени менен ушундай кылды. Ошондо вибрациябыз ылдый төмөнгө түшүп калат экен. А төмөнгө түшкөн адамдар жогорку вибрацияны алышпайт, э? Мындай ойлошот да аларчы: эмнеге бул кишиде какие-то хорошие, положительные ситуации в жизни происходят, а менде жок, эмнеге андай? Анан кечке ушуну отрицательный жөнүндө жүрө берет, буга таарынат, тиге таарынат, анан апасына, атасына же досторуна же ушундай да. А мындай на высокие вибрации не может перейти, потому что он на вот этом уровне находится, и, соответственно, ему опять приходят такие ситуации, где он опять обижается. Азыр кыскасы, жалаң негативдүү нерселерди ойлонсоңор, жан дүйнөңөр негативге малынса, ушак, бирөөгө таарыныч, бирөөнү жек көрүү, бирөөнү жектөө, бирөөнү күнөөлөө, ошондой нерсе менен жүрсөңүздөр, бул төмөнкү вибрацияга түшүп калат экенсиңер дагы, жашооңорго дагы ошондой тескери окуяларды тарта берет экенсиңер. Ооба, кайта келет да. Кырсык басышы мүмкүн экен, оорушуңар мүмкүн экен же болбосо бактысыз болушуңар мүмкүн экен. Иши кылып, бири бирин улай жаман нерселер боло берет экен дагы. А бир адамдардын жашоосунда дайыма ийгилик коштойт, дайыма бакыт болот, сүйүү болот. А эмне үчүн ал жыргап эле жашайт, мен ушундай жашайм дейсиңер го. Ал деген эгерде сен жан дүйнөңдү тазалап, бул жогорку вибрацияга чыкпасаң, сени жамандык окуялар эле куй берет экен. Туура түшүндүрүп бердимби? Ооба, туп туура, Назира. А бул жогорку вибрацияга кантип чыгабыз, ушуну айтыңыз. Ну, как один из вариантов, это вот здесь вас тряханет на игре, на трансформационной игре вы можете Бул прийти. играда өзүңдү көрөсүң, күзгүдөн көргөндөй. Да, это вот как ситуация со стороны да. Силер өзүңөрдү мындай көрүп каласыңар да: а мен, оказывается, мындай ситуацияда туура эмес кыла ну, туура эмес кылып турбайм. Да, это получается, неправильно поступаю да. И, соответственно, здесь очень важно, чтобы человек осознал это и понял, и принял, что я неправильно поступаю, что мне нужно измениться для того, чтобы выйти на уровень выше. Да? И мы, конечно, призываем и говорим, да, находясь на низких частотах, вы хотите получить вот это, у вас не получится до тех пор, пока вы не поменяетесь. Соответственно, да, нужно проработать обиды, опять-таки, да, претензии, свои страхи и так далее. И вот, как научно доказано, для того, чтобы притянуть то желаемое, вы должны быть сами находиться на этих вибрациях. Эгерде жакшылык үмүттөнсөңүздөр, анда бүгүнтөн баштап өзүңүздөрдүн жан дүйнөңүздөрдү иликтеп баштайт экенсиңер. Анан өзүңөр менен өзүңөр чындыкка чыгат экенсиңер. Жок, мен андай эмесмин дей беребиз го, мойнубузга албай өлүп баратсак да, мойнубузга албай өлөбүз го. Ошон үчүн: а мен ошондой катачылыгым бар экен, ооба, макул, мен ошону кабыл кылдым, кабылдадым деген сөз бул жарым жеңиш. Андан кийин ошо кабылдаган минусуңуздун үстүнөн иштей баштайсыңар. Ооба, туп туура. Психолог болуп атам. Туп туура. Эң оңой это ушундай, например, если в вашем кругу, в вашем окружении есть такие друзья успешные, да, родственники, либо почаще хотите, общайтесь, на тренинги посещайте, в игры прокачиваетесь. Это самый легкий способ, чтобы немножечко хоть шаг сделать вверх. Это оп оңой. Например, с успешным человеком чаще общаться, да? И тогда здесь уже, конечно, ваша вибрация немножечко будет подниматься, потому что у нас же мы не только состоим из физической оболочки, да, у нас еще есть тонкие тела. Да? Почему, например, вот заведомо есть такое, да, понятие, когда вы, не зная человека, в аудиторию или куда-то в комнату входит человек, и вы уже заведомо знаете, он мне нравится или нет. Бывает у вас такое? Мындай бир карап, мындай неметип каласың. Адамдын энергиясы кээде жакпай калат го, и анан мынтип чукчуңдап урушуп кетесиң же болбосо бир көргөндө аябай жагып калат, энергиясы өзүнө тарта баштайт, сүйлөшкүң келе баштайт, э? Ушундайбы? Да, ушундай да. И ошондо вот получается, это соприкосновение тонких тел. И вы считываете поле этого человека. Помните, я еще говорила, что на игре не просто так игроки приходят. Приходят определенного уровня игроки. Те, которые Жөндөн жөн чогулбайт экен да. Жөндөн жөн эле чогулбайт. Мындай болот да: эгерде беш кишини чакырсаң, бирөө келе албайт. Бул жөн эле эмес. Бул деген бул оюнда азыр кереги жок, анын вибрациясы башка жерде, башка уровняда да жүрөт. Башка деңгээлде. Анан ошон үчүн деген эгерде бирөөсү келбей калса, это, наоборот, как бы ничего страшного, приходит именно тот, который нужен. Если брать на примере этой игры, бул оюнуда взаимосвязь, помните, постоянно было взаимо: я хочу от тебя там и так далее. Тут же по правилам так, что вы берете либо от этого игрока качество, либо от этого и так далее. Вопросы, послания там были, да, то, соответственно, представляете, если бы пришел другой человек, соответственно, он вытягивает абсолютно другой архетип, соответственно, он дает совсем другие вам ответы. Да? И так как вот у нас вибрационно, вообще мы все притягиваемся вибрационно. На какой вибрации находимся, так мы и притягиваемся. События приходят в нашу жизнь, да, также. Ошондой кишилер келет. Например, как еще сказать, да? Мисалы, минтсек болобу? Мисалы үчүн, тегерегибизди мынтип карадык, жалаң жашоосунда кыйналган адамдар тегерегибизде болсо, демек, биз ошондой адамдардын катарын толуктап атыптырбыз деген. Ооба. А эгерде мындай тегерегиңди карасаң, жалаң акчалуулар, жалаң ийгиликтүү адамдар боло турган болсо, демек, менин вибрациям дагы, менин деңгээлим дагы ошондой адамдар экен деп айта аламбы? Ооба, айта аласыз. По крайней мере, получается, вы те, кто, допустим, как сказать, да, хотят выйти на этот же уровень, еще раз повторюсь, что просто начинайте с маленьких шагов, найдите этого человека, который успешный в вашем круге, и почаще общайтесь. От нытиков, да, от негативщиков, наоборот, уходите, потому что вы спускаетесь на их уровень вибраций. Классно. А бул таштарды дагы тандайбыз го. Анан таш тандаганда дагы сиз айттыңыз эле, бул дагы мааниге ээ деп. Бул өңүнөн билинеби же эмнеге? Ну, это такое. Мен муну тандаган болчумун. Да? Смотрите, тут получается, если взять, то энергетический человек вытягивает тот цвет камня, который ему сейчас нужен. Ну вот желтый, да? Желтый – это такой позитив. Это говорит о том, что человеку либо не хватает позитива в жизни, и он притягивает к этому, ну, тянется к этому сам, интуитивно. Он сам еще не понимает, но на подсознательном уровне он понимает. Также вещи, когда мы выбираем цвет, тот или иной цвет, мы выбираем согласно тому, что нам не хватает. Жан дүйнөбүзгө эмне жетпей атса, ошону тандайт экенбиз да. Ооба. Но мы не осознаем в этот период. Так интересно. Есть кто-то прям осознанно приходит, выбирает, а есть прям нет, да? Он говорит: «О, что-то я сегодня хочу все-таки вот синюю кофточку. Не знаю почему, но я хочу ее». Значит, ему надо немножечко успокоиться. Спокойствие там и так далее. Ну, это я так образно говорю. Там лидерства не хватает, да? Внимания мне не хватает деген сөз, да? Вот. И вот здесь вот мы тоже выбираем такую-то фишку. Да? Это так вот, так, мелочь небольшая, но. Болчумун айтып болуңузчу. Ну, вот здесь такая, да, морская, как бы она немножечко морская, отдыха, видимо, вам не хватает. Не кажется вам? Да, да. Вот отдыха не хватает. Прям аябай иштеп аткан кезим болчу ал. Ооба. Вот. И поэтому у вас ассоциация определенная с этим цветом, и вы интуитивно тянетесь, да? Но оюнда деген биз айтабыз, вы можете не обязательно фишки брать, можно кольцо взять и поиграть кольцом. Так тоже можно, да? Это вот кто как хочет, потому что, ну, здесь уже ваша, прям точно ваша энергия. Часы, там что-то еще, да, это вот, ну, такие вот моменты. Сонун, а жанагы көз ачыктардын таросу бар го, и ошого мындай кандайдыр бир деңгээлде окшошуп кетет экен да. Анан айтып атам да, алар дагы мынтип карта ачканда адамдын подсознаниясындеги информацияны эле ачышат окшобойт депчи. Честно, не могу сказать, потому что я никогда этого не пробовала. Вы про карты Таро имеете в виду, да? Я никогда этого не пробовала. Кстати, они отличаются, насколько я знаю, да. Даже вот Таро, оказывается, они отличаются, эти карты. Но там, да, там если интерпретирует ваш клиент, то там, конечно, выходит все, что он видит. То есть он сам расскажет, сам того не понимая, расскажет многие вещи о себе. А здесь уже, как бы, соответственно, те, кто увлекается этими картами, там, Мутар или другие, да, он уже вас считывает. Аябай ушундай кызыктуу нерсе экен. Сенин аң сезимиңдеги жашыруун жаткан нерсени сага ушул карталар мындай жөн эле окуп берет да: сен ушундайсың, сен мындайсың, сага ушул жетпей атат же болбосо сен жашооңо ушуга көңүл бөл депчи. И аябай таң калганым, ушул оюнду ойноп атканда прям «Да, это я» деп аттык го ар бирибизчи. Все, каждый причем, да? «Да, это про тебя» депчи. Да. Вот что самое удивительное, всегда выходит именно тот архетип, который человек сейчас проживает. Именно сейчас, да? Еще что хочу сказать, трансформационные игры это придумали не какие-то эзотерики, да, это разработали психологи, особенно в постсоветских странах. У нас не очень популярно ходить к психологам, к сожалению, да. Если на Западе, да, это очень популярно, это как норма сходить к стоматологу, у них нормально сходить к психологу. То здесь получается, у нас в постсоветских странах психологи почему усиленно пользуются этим инструментом? Потому что здесь легко, играючи и безопасно можно проработать свои вопросы. Ойноп атып эле анан чыгарып алабыз. Определенные моменты вы прям придете и проработаете, причем это занимает игра игре рознь. И бывает игра, где нужно играть ее на регулярной основе, а бывает игра, которой вам хватит на 3, полгода, на год, да, бывают такие игры, где вы пришли, проработались, и у вас результат сразу. А финансы жана дагы жакында ойнойбуз го, ал эмне болгон оюн, аны кантип, эмне кылат, эмнеси өзгөчөлөнөт? Ал деген прям затронута каждая тема. Там есть понятие по цветам, также там есть радуга, цвета радуги. И вот, допустим, первый уровень, который мы будем прорабатывать, красный, да? Красный – это телесный уровень, где нам вшили родовые программы, допустим, почему у нас нет денег, бывает такое тоже, да? Это замена, получается, сходить. У нас, кстати, есть специалисты-родологи, которые изучают вашу родословную и понимают, почему у вас в той или иной ситуации происходит какая-то такая вещь, что вы не можете заработать деньги. Бул деген ата бабаларыбыздан келаткан бир сценарий болушу мүмкүн. Которая, да, эта программа вшивается в вас, получается. Вы приходите, но это сразу видно на игре. Я не стала приносить вторую игру, чтобы просто мы же на примере, да, рассказываем, как это выглядит, да. И там вы проходите все уровни, начиная от телесного самого первого, то есть от вашей родословной, да. Ата тегибизден келаткан нерсени карайбыз анан. Далее получается уже связь наша с социумом. Социум деген тегерегибиздеги адамдар. Да, как мы с социумом, какая у нас взаимосвязь, какие у нас претензии к обществу, что мы не принимаем. Ошондо влиять этеби, неме кылабы? Конечно, акчага? Да, это все влияет. Поэтому мы говорим, как опять-таки, да, если на примере окна Джохари рассказать, да, чем меньше слепое окно наше, да, чем шире мы развиваемся, чем знания о себе у нас становится все больше и больше, тем гибче и легче мы идем по жизни. Мисалы үчүн, социум дегендечи, мен байларды эгер жек көрсөм, «Байлар соштар, алар деген аябай акчаны уурдаган адамдар» дей берсем, ал дагы менин финансылык чөнтөгүмө таасирин берет экен да. Опять таки, если взять вибрационно, вы же спускаетесь вниз. Жамандап атып. Конечно, жамандатып эле, аларды жек көрүп, жаман көрүп. А на самом деле получается, человек, который зарабатывает хорошо, это же он находится немножко на другом уровне. Ну, конечно, сейчас мы не будем говорить, кто каким способом зарабатывает, да, это уже совсем другое. Но человек, который зарабатывает правильным путем, как мы говорим, экологично, то, соответственно, да, как можно наговаривать его? Это неправильно с нашей стороны. Да? Поэтому, наоборот, изилдеш керек, да, сураш керек, как он так смог, пойти узнать, спросить, лишний раз записаться на тренинг, обучиться чему-то, да. Возможно, в нем, в этом человеке есть такие навыки, чего нет во мне. Чему стоит мне научиться, а не уходить вот сюда, опять-таки, да, и предъявлять какие-то претензии, да. Вот лидерские качества у него хорошие там и так далее. Опять-таки, он какой-то исследователь, который хочет знать многое, поэтому, соответственно, у него есть все в жизни, да. Вот. И взять положительные моменты или качества этого человека. Анан дагы кызыктуусу, мен, мисалы үчүн, ушул оюнду ойноп баштаганда мага абдан маанилүү деген нерселерим кайра кайра эле могу эки чыгып туруп алган да же болбосо бир чыгып туруп алган, бул сага маанилүү эмес дегендейчи. Запрос боюнчабы? Запрос боюнчачы. Анан азыр ойлонуп, азыр кайра эле оюм ошого кетип атат да. Запросту, демек, ал мен үчүн маанилүү деген нерсе, демек, ал маанилүү эмес экен, ал меники эмес экен, мен аны жөн эле бир жалгаштырып, байлап алыптырмын деп азыр мындай. Азыр осознание келип атабы? Осознание азыр келип атат. Анан ошондо вы не уточняли? Уточняли же вы, но бирок азыр эле, азыр сезип атасыз, что это было не ваше истинное желание, да? Аябай көп нерсе туура чыккан, бирок ал мындай, азыр түшүнүп атам, мындай ал маанилүү эмес экен, мен азыркы бараткан жолум көбүрөөк маанилүү экен тигиге караганда. Ну вот это хорошо, что именно сейчас к вам приходят такие осознания. А представьте, если бы вы не пришли и не узнали об этом. Жашоодо ушундай да, мындай дайыма эле аң сезимиңе түшө бербейт и дайыма эле сен туура нерселерди көрө бербейсиң. Сонун экен бул игра, бул сени жалпы жонунан жан дүйнөңдү аңтарып, теңтерип, анан бул аң сезимиңдеги катылуу, сен көрбөй жаткан кыртышындагы бүт касиеттин баарын, сапаттардын баарын суруп чыгат да. Сонун. Ооба. Дагы айта турчу сөздөрүңүз? Ну, могу сказать, что у нас очень много в Кыргызстане сейчас появилось игр. 10 жыл мурун тогда игр не было особо, и мы вызывали ведущего с других стран. Да? И тогда это только-только зарождалось, только-только появлялось, зарождалось. И я очень рада, что у нас сейчас в Кыргызстане продвинутых людей много, которые интересуются и понимают, что жизнь не стоит на одном месте, что можно продвигаться, да, легким способом. Не как раньше нас обучали. Раньше же как говорили: ты должен получить обязательно высшее образование и идти только вот в этой стези. Да? А сейчас же мы сталкиваемся с чем? Что это как вспомогательное оказывается, да, что параллельно мы должны изучать еще много что для того, чтобы двигаться в ногу со временем. Вот. И игра, получается, это как вам определенный инструмент узнать о себе лучше, больше, быть более гибче, он помогает вам в этом, расширяет ваше сознание. И плюс получается знакомство с людьми потрясающими. Кызыгы да ошол, биз сени тааныбаган адамдар эле чогулуп алып и чогуу отуруп и бири бириңдин мындай бири бириңе күзгү болуп берет экенсиң да. Да? Ооба, да, абсолютно правильно, да. То есть получается, мы прям видим все самое то, все свое нутро, орусча айтканда нутро, да, всю свою истинную себя, какие мы есть. Ал тургай маңдайдагы адамдын дагы мындай өзүнүн алдында карталары болот да, могу сыяктуу, и ошондон мага бир картаңызды берсеңиз десе, анын ага тиешелүү жан дүйнөсүндөгү бир нерсеси сага да тиешелүү да. И бүт баарыбыз бири бирибизди жөн эле чогулган жокпуз, мындай бир, эмне дейин, вселенная, аалам бизди атайын чогулдуруп, бириңди бириң ушул жактан көрүп ал дегендей да. Да, абсолютно. То есть именно в этот момент, именно здесь и сейчас вы должны были встретиться с этими людьми и увидеть и узнать что-то о себе через них. Вообще в нашей жизни люди встречаются все не просто так, да, и каждый из них приносит в нашу жизнь определенный урок, чему мы должны научиться у него, да, вот. И люди, которые встречаются, поэтому и нужно говорить, да, и благодарить их в нашей жизни, что он чему-то должен меня научить или он уже научил меня чему-то. И при этом, как говорится, не спускаться на низкие вибрации, а быть на высоких. Сонун, бул эң сонун бүгүнкү берүүбүздөгү аябай сонун таасирдүү сөз болду. Төмөнкү вибрациядан чыгып, жогорку вибрацияга өтөбүз, достор. Бири бирибизди жамандабайбыз, ушактабайбыз, бири бирибизди жек көрбөйбүз, бири бирибизге таарынычыбызды артпайбыз, бири бирибизди жектебейбиз, айыптабайбыз. Ар бир катабыз үчүн өзүбүздү да кечиребиз, башка бирөөнү да кечиргенди үйрөтөбүз. Эгерде жан дүйнөңүздөрдү билгиңиздер келсе, анда мына ушундай оюнда, психологиялык оюн, бул оюнда ойноп, аң сезимиңердеги терең катылуу жаткан нерселерди чыгарсаңар болот. Сизге рахмат, Мээрим айым. Ой, вам огромное спасибо, что вы продвигаете, ну, у вас такая деятельность, знаете, вы занимаетесь просветительством, и вы на легком, доступном языке объясняете какие-то такие вещи, которые, возможно, для кого-то будет прям новым абсолютно, да. И в этом одна из ваших миссий в этом. Вот я, например, вижу вашу эту миссию, что она обязательно должна быть у вас. То есть ни в коем случае вам нельзя, да, останавливаться. Интересных людей очень много. Приглашайте, пусть они рассказывают, насколько интересно у нас вообще в Кыргызстане есть такие люди и как у нас в Кыргызстане легко развиваться, играючи, как говорится, да. Поэтому благодарю вас, что пригласили. Я очень благодарна вам, и я надеюсь, что вроде бы легко, так доступно объяснили, что из себя представляют вообще трансформационные игры. Сонун, сиз дагы адамдардын жан дүйнөсүн казганга жардам берип атасыз. Бул ишиңизде чоң ийгиликтерди каалайм. Урматтуу көрүүчүлөр, мен өзүмдү казганды жана өзүмдүн жан дүйнөмдү тааныганды аябай жакшы көрөм. Мен ааламымды канчалык казып, өзүмдү сүйүп, өзүмдү кабылдаган сайын, ошончолук деңгээлде башкаларды дагы автоматтык түрдө сүйүп, кабылдап, аларды өзүмдү кечирген сайын аларды кошо кечирип, ушундай болуп атат. Ошон үчүн бул нерсе оболу өзүмө керек, өзүмө кызык болгондуктан, силер менен да бөлүшүүнү чечтим. Эгерде силерге да кызык болуп жана чынында эле жан дүйнөңүздө бир ачылыштар болсо, мен абдан кубанычтамын. Каналыбызга катталганды унутпаңыздар, анткени алдыда дагы укмуштуудай сонун адамдар, кызыктуу адамдар, жан дүйнөңөрдү иликтей турчу, тааныштыра турчу адамдар бар. Анан комментарий калтырып койсоңуздар болот, дагы кимдерди күткүңүз келет, кимдерди көргүңүз келет, ушул жөнүндө сурасаңыздар болот. Мээрим айымды болсо мен Инстаграм баракчамда белгилеп койдум, ошол жактан таба аласыздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта.